Biz oşo günü saat 4-4'de 29 aprel günü bul yerden çıkıp gittik edi. Anan kiyin Beşkent'ke vardık. Ondan daha bul yerden daha çıkıladı İslam'a bardı. Bayzak degen başka yol menen bardık. 2 saatte jettik anan. Bari oşo yerde otursak anan internetlerde bilmeyim bul baylanışı varlar barda sırası düşürgünke bizim WhatsApp'a aytadı. Anan şo yerde men özüm üyüm küyüp jatkanını körüp koşnalarımdı körüp бардыгы курал кармап алыптыр. Ар бири де куралы бар. Кошуналарыңызда. Ошол адамдардан. Солдаттар көрүнбөдү, төлкө гражданский кийингендер кол куралы бар колунда. Анан анча шок болуп, жаман абалда болуп, ыйладым, эме кылып өзүм билбей калдым. Ошонун үкөл алып эме болуп зорго өзүмө келдим. Үйүм полный парсылдап күйүп атат. Кошуналарым победа, биз жеңдик, мынакей саларга чачтык деп тажикча эме биз билебиз да. Күйгүздүк деп азыр немеси бар видеосу көрсөттүм журналисттерим тартып кетти ошентип атат анан мен шок болуп калдым ошо испаниядан кейинче өзүмө келе албай жүрдүм кийин келдик анан барып келет экенбиз барсак эч нерсе жок тегиз кылып жалпы айтып жатыптыр битте кашыгым калган эмес абал бир сыйра тазалабаган ошо сүйлөп победа деп атканда буягыда полный менин нерселерим алдыга үйүп алыптыр көрүнүп турат бардыгы видеодо бардыгы түшкөн холодильник барбы мен өзү бизнес кылат дедим коробкаларым полный чыгарып ошо мага мени менен тааныш эле кошуналарым да складым каерде мен 30 жылдан бери жашайм ал балдар мен бар эмем жок баарын билет параллельно жашайм анан да жолдун биягы ушундай чыксам алар көрүнөт биягыман биягыман баардык тачык бирок биз урушкан эмеспиз жакшы эле жашайт деп мунчалык болот деп мындайды мен күткөн эмесмин эч булар мен урушканым жок жакшы эле жашайт элек илгери эм бир уруш болду ондо эм тез тез эле тынчып калды мунусу да ушу күйүбүздү сүйлөрүбүздү өзү мындай болот да мисалы кыргыз өзбек же башка аралашып жашаган жерде мына алар той кылат тойго кошуна кир дейт да анан сиз кыласыз кошуна кир деп анан той кылып атып кошунаңызды айтпай койбосоңуз керек жок биз мамилебиз жакшы болгон эч мен тажиктер мен 30 жыл жашадым урушканым жок ошол балдар менен ошол видеодо жүргөндөр менен жакшы мамиледе болгонбуз бирок ушундайды мен күткөн эмесмин да булардан же буларды эм бирөө жок ошо ондон бери сүйлөшкөн жокмун сурайын дегеним баягы той топурга кирчү элеңиздер бири бириңизди жамандык жакшылыкка жакшы дейт биз ушу уруш боло берип алыстап атабыз той топур мындай жаназа жерлерге кирип чыгат дедик жакында биз жөн эле тийип турабыз бири бирибизге параллельный ушундай чыксак тажикке мага тажиктер жакыныраак үйлөр бияк бияк кыргыздарга караганда бияка жеткичем алар жак стадион үстү ошондо саат канчаларда үйлөр күйдү десе болот неме энди караңгы кирип келаткан экен ошондо күйгүзгөн биз чыгып кеткенден кийин булар көргөн караса эч ким жок кулптарыбызды сууруп ташап калиптерди күйгүзгөн ошондо военныйлер бири дагы көрүнгөн эмес да төлкө гражданский балдарды тарткан бирок мен солдаттарды көрбөдүм ал жерде төлкө тааныш балдар көрүнүп турат ар тартканда ким тарткан билбейм военныйлер жок төлкө ошо ушу жашоочуларды тартып туруптур да видеодо ошону таң калдым мен солдаттар көрүнбөдү азыр ошолордун аттарынан бери билесиз билем 30 жылдан бери ушундай балдар э да азыр чоң бала болуп үйлөндү 4 балалуу 5 балалуу болгон балдар бирок жакшы жашайт элек мен алар менен эч жаман жакшы болгонум жок бизге эч жамандыгы жок эле ошого мен таң калам да колдоруда курал бар эле азыркы убакта эми мен ошол куралдарды жыйып кетти ошолор дагы мен точно билбейм ар бириде бирден курал турган видеосун азыр көрсөтөм баардыгы да бар баардыгыга берип койгон ким берген биз билбейбиз бирок видеодо так эме көрүнүп турат даана анан эже мына жерде азыр ошол адамдар жүрүшөт мына кээ бир жерде стройка башталыптыр кээ бир жерде жок экен курулуштар кандай болуп атат курулуштарды нар жактан баштап мына ушу биз жактан баштаганда жакшы болот деди ошентип ар жерден эле биз жака өткүлө десек ал өтө элек ар жерден баштады мына дөңдөн ыяктан бияктан баштап келатат биз жака эми эмнтип келер да мына ушу чек арадагы ал жете элек бизге келе элек эми келет деп турат келер да баягы биз жардамчы болобуз деп келип атышты эле го жанагы молдолор келишти эле жана даатчылар алар иштеп атабы алар иштеди биз жашай турган жерибиз жок да мен мисалы эч нерсем жок күйүп кеткен үйүм алыс кээ бирлер жакын туугандарыкы эме кан биз мындай немеден шипырдан тургузуп жашай турган жер кылып алдык ошого жардамдашты алар жакшы жардам беришти ошентип анан кетишти кетишти
Жакшы жардам берди ал балдарым. Азыр андан бери дагы имиш-имиштер чыгып аттыр кайра-кайра. Ой бастырып келат экен деп кайра. Ошондойлорду угабыз. Энди мурда ок дейди көптөргө кече күйгүзүп тышады. Биз төлкө ана ушу телефон тиктеп тынчылыкпы деп илгергидей жашоо жок да. Жүрөгүбүз али деп болуп дүккүлдү эмне болду? Тынчылыкпы? Чек ара чечилдиби же чечилбеди? Оюбуз бир жерде эмес. Бир ишти илгери мен мисалы помидор эп, батырын эп, парни кылып дыйканчылык кылат дедим. Ошолорума үйгө жакын барын күйгүзүп салды. Жүзүмүн бары деп өзүм жейт дедим, сатат дедим. Ошо жүзүмдү таяга чейин эмелерге чейин күйгүзүп жаган. Азыр бир нерсеге колубуз ишке барбайт. Же бир жерде жашайбызбы, чек араны чечип беребиз. Ар оюбуз бир жерде эмес. Эч ким ишканга кол барбайт. Эгер чек ара чечилсе, анан биз бир нерсе кылып ынтылсак болот. Канча балаңыз бар өзү? 2 уул, 2 кызым бар. Анан азыр 2 неберем колумда. А, балдарыңыз, кыздарыңыз кыздарды берген окшойт. Кыздар чыгарган, мен балдарым ал үйлө эле кетем. Эми үйлөйм деп жыйынган дүйнөм күйүп калды. Жакында үйлөйм дедим бе, калды. Эми дагы бир жылдан кийин үйлөйбүз бекичкен. Кандай болот, Худо билет энди бия. Балдарыңыз каякта азыр? Ушу жерде чакырбаган экөө эм жанымда. Балдарыңыз эмне дейт эми? Алардын маанай кандай? Билбесем, алар ам ойлонуп эле отурат эмне кылсак деп же. Билбесем, эмне кылышыбызды билбейбиз. Азыр оюбузду бир жерге топтой албай атабыз. Үйдү салабыз, салгандан кийин эм чек араны чечсе кирип кантип жашайбыз деп ойдо отурабыз. Өкмөт ишенимдүү бир нерсе айтып атабы? Бизге ошо президент менен Ташиев эле ишенимдүү нерсе айтты, үйдү салып берет деп. Ошолорго ишенебиз. Мен Ташиев менен Жапаровго дагы бир жолу ыраазычылыгымды билдирип кетем. Анткени бул жерде төлкө биз кредит менен жашайт элек. Мурдай бизге эч ким караган эмес. Мурдагы согушта ок тийсе дагы бир туурамдан анам жардамга келген эмес. Билбейт эмне деди максат. Азыр Худо шүгүр ушу президентибиз менен Ташиевке көңүл буруп өзүлөрү кабар алып кредитти мен көтөрүп чыктым суранып. Менде 250 000 кредитим бар эле. Бардык кредиттерибизди жаап берди. Шуга мен жабылды. Ушу Ташиев менен Жапаров ушуну жаап берди, биздин үнүбүз жетти. Ошого мен ыраазычылыгым бар. Үй күйгөндөрдүн кредити биз залогко коюп алган эдек. Мен ошону биринчи Ташиев келген күнү айттым, бирок жаап берди. Бардыгыбызга жабылды. Үй күйгөндөрдүк. Ушуга ыраазымын президентибизге, Ташиевке. Мен дагы бир мерте ыраазычылыгымды билдирем. Бирок мына Лейлек район жетекчилериге анча эле үнүбүз жетпей атат негизи. Алар эми жакыныраак го тез-тез келип турса болбой экен. Президенттин өкүлү ошо өзүңүздөрдүн балаңыздар. Билбейм алар ким биз келгенде келип жаткандыр, ал жакшы эмес, аны жок. Келсе келип жаткан.